Саламатсыздарбы! Бизде конокто Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты, вице спикер да болгонсуз да? Эки жолу. Эки жолу. Кубанычбек мырза, кандай азыр, эмне, саясатка эметесизби, кызыгасызбы азыркыда? Биз кыргыз жараны болгондон кийин кайдыгер карай албайбыз. Мамлекетте эмне болуп атат, кандай келечеги бар, кандай кемчиликтер, жетишкендиктери бар, биз кайдыгер карай албайбыз да. Биз көчүп кете турган же качып кете турган киши болбогондон кийинчи. Ошон үчүн бул саясатчынын өзүнүн да милдети бар, атуулдук милдети бар, менин жарандык милдетим бар. Көрүп билип турсам, кандай оңдосо болот, кандай өзгөртсө болот, ошону мен эмне үчүн көз жумдук кылышым керек? Ошон үчүн биз кыргыз жараны катары өз үнүбүздү, акылыбызды, тилегибизди, кемчиликтерди, тигуларды айтышыбыз керек да, оңдоого аракет кылышыбыз керек. Акыркы окуяларга кандай мамилеңиз? Мисалы үчүн, мына мурдагы президентти азыр сотко чакырып, ал келбей атат, ушундай нерселерге. Бизде бир чети көнүмүш болуп калган мурдагылар сыбай бергенчи. Бирок бул Алмазбек Атамбаевдин жакшылыгынан жамандыгы аябай көп болгон. Кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин аброюн аябай түшүргөн бул кишичи. Жеке кызыкчылыгын жогору койгон дагы. Анан бул кишинин дагы табигаты ошондой экен, любой бийликке каршы чыгат. Негизи адамдын да түрлөрү бар. Төрөлгөнүнө жаран болуп жаратылышка келгенине нааразычылыктар, ошонун бири Атамбаев деп эсептейм. Себеби Акаевдин убагында депутат болгон, Чыңгыз Айтматовду колдонуп туруп акчасын жеп кеткен. Андан кийин байыган Кыргыз Автомашты сатып, завод фабрикалардын баарынын ичинде станоктордун. Бул эмне, эмгеги менен байыды беле? Жок да. Китеп чыгаргам деп атат. Китеп чыгарган экен, анда актап алсын да. Акаев деле айтып атпайбы, ушундай болгон. Чыңгыз Айтматов тиги Борис Николаевич Ельцинден жазуучуларга сурап алган акчасын бул шилтеп кетип, завод фабриканы сатып алып туруп, ошол менен. Бул чындыгында Иран, Кытайга жанагы станокторду, заводдорду сатып, имараттарды жана жерлерди сатып байыган киши да. Чынын айткандачы, мындай кудай десе, кудайды айтса, арак ичип алып айтпай, чынын айтыш керек да. Кудай баарыбызга бар да. Бир чети. Экинчиден, Акаевка да каршы чыккан. Бакиевдин убагында министр боло калды, андан кийин премьер министр калса, эсиңиздеби, жана Ала Тоо аянтына боз үйлөрдү кийип, ошондо Текебаев, тиги Сариев, тиги булар, Бекназаровдор баары каршы чыгып, бийлик кетсин, Бакиев кетсин деп турганда, Ногойбаев министр, ички иштер министри болчу. Ошол келип туруп, боз үйлөрдү алып кетип атканда, бул премьер болду ошол күнү. Ошол жерден интервью бербедиби? Азим Исабековди, өзүнүн бир тууганы болот, тайке жээн болот буларчы. Азим Исабеков эки эле ай болгон министр, премьер министр болгон. Ошону кетиртип туруп ордуна барган бул жигитчи, Алмаз Атамбаевчи. Мен жакшы билем бул маселеничи. Азим Исабековди мен вице спикер болуп туруп, ошол Жогорку Кеңештен мен кол коюп бекиттим эле. Жогорку Кеңеш бекитчү премьер министричи. Кеп ал жигиттин ишмерлигинде эмес, бул жерде мамлекеттин тынчтыгы болуп маселе койгон ошондо Атамбаевчи. Анан ошол жерде Ала Тоо аянтынан интервью бербедиби? ОРТ менен РТРде Москвадан ошол жерден күнү түнү көргөзбөдүбү, мына Кыргызстандын премьер министринин деңгээли деп? Бул киши айтпадыбы? Кечирип коюңуздар, мен ушуну ачык айтып коеюн: «Моча им голову ударила, бараны вышли на улицу», — деп. Ошол жерде митингге чыккан элдин баарын ушинтип айткан премьер министр Атамбаев болуп туруп, күнү түнү көргөздү, мына кыргыздын деңгээли депчи. Андан кийин эмне кылды? Президент Назарбаевка кандай соккуларды уруп, эл жапа чекти. Президент Каримов менен кармашты, президент тиги Эрдоган менен кармашты. Ал тургай Россиянын эмесин айтпадыбы? Нарынга барып алып туруп, мал багып жүрүп, бараныбы, анан тиги орустарды айтпадыбы? Тиги Таластын эли эл болбойт, тиги көлдүн эли күлгөндөр менен наркомандар, анан Алайдын эли капырлар, Сузактын элин айтып кетип туруп, анан айтпадыбы ошол жерден: «Вы бараны, малсыңар», — деп Нарындын элинчи. Анысы азыр келсе, ошол жерден айтпадыбы тиги: «Пусть русские не гавкают», — депчи, итче үрбөсүн депчи. Ушундай. Мисалы, мындай сөздөрдү мамлекет жетекчиси айтканга акысы да жок. Эгер мас болуп алса, соолугуп алсын. ООНго баратып, эсиңиздеби, Москва менен аркылуу кетип баратып. Тиги Стамбулга бурдуруп, самолетту мас болуп жатып, ошол жактан носилка менен Мас беле же жүрөгү ооруду деп эметишти? Кайдагы жүрөгү ооруду? Кайдагы жүрөгү ооруду? Анда учпай эле койбойт беле андачы? Анан уят болбодукпу ошондо делечи? Эми анда жүрөгү ооруса, ушул жакта клиникага жаткызбайт беле. Ал частный өзүнүн эсе жайына барды. Анан Эрдоган менен мамилеси бузулду. Ал жерден да көрүнгөн сөздөрдү кепшебеди, кечирип коюңуз мындай айтканымачы. Түрк эли бизге миңдеген жылдар карыз тигүү депчи. Мен кыргызмын, кыргыздын талабын талашам, бирок мамлекет жетекчиси мындай элди бириктириш керек, элди бөлбөш керек. Азыр бөлүп атат мындайчы, ачыгын айткандачы. Андан кийин керек эле кечке эле, мисалы, Сооронбай Жээнбеков менен мен деле чогуу иштегем. Депутат болчу 2005-жылы, мен вице спикер болуп калдым. Мындай мамилебиз жакшы. Андан кийин иниси да бизде депутат болуп келди, мен вице спикер болчумун экинчи жолу. Анан мамилебиз деле жакшы, бирок мен аларга да тартпайм, буга да тартпайм. Мен калыс сөзүмдү айтып атам да. И кайдыгер кайрай албаган киши катары мен бүгүн кээ бир жабык эшиктерди ачып коеюн деп сизге келдим. Анан Атамбаевдин бүгүнкү кылып атканы, мен анын сөзүн кыргыз элине эстетип койгум келет. Ал баардык жерде айтып жүрбөдүбү, «Неприкасаемых не должно быть» деп, кол тийбестиги болбош керек. Эч кимде. Эч кимде. Демек, бул киши өзү айтып атпады беле, митингге чыкпай, сотко келип актасын өзүн депчи. Ошентип камабадыбы көп саясий бири буга каршы чыгып же сынга алган кишилердин баарын камабады беле? Анан өзү деле барбайбы соткочу андачы? Өзү шайлаган соттор азырчы, мисалы, өкмөттү жарымынан көбү Атамбаевдин убагында келген министрлер, премьер министр деле Атамбаевдин убагында келген киши, губернатор, акимдердин 80% бүгүн Атамбаевдин кадрлары. Алар деле карап турат бир тобучу, кантип кетер экен депчи, бирдеме болсо тияка койбу, бияка койбу депчи. Эл деле карап турат да. Элди журтту бөлбөй, өзүм алып келген президент эле деп. Анан бул деген каалагандай калчайм деп алып келген да. Премьер министр Сапар менин балам, президент менин балам, ген прокурор меники, Жогорку Сот баары меники, мен айтканды кылат депчи. Эсиңиздеби, өткөн жылы тиги, тилекке каршы, мен себепкер болуп калдым, бирок ачык айрым чыгаргам мен гезитке дагы, сайтка дагы. Президенттин самолетун айдатып алып Индияга кетти президент Сооронбай Жээнбеков. Даже билген эмес. Билген эмес. Билген эмес. Бул кандай деп түшүнсө болот? Дубайга кетти эс алып. Жажан жөкөрлөрү конверт тапшырып турду, эс алып келгиле, жакшы барып келгиле, Алмазбек Шаршеевич депчи. Премьер министр баш болуп туруп, кандай деп түшүнсө болот? Бул мамлекет башчынын самолету да, бул Россиядан келген самолет, Россиянын президенти белек кылган. Мамлекет башчысы бир саммит болобу, бир срочный бир иш болобу, тияка уча турган учагын айдатып кетип атпайбы. Бул деген көз илбестик, өзүм билемдик болуп атат. А эмне үчүн бир ооз сөз айтып койбойт андачы? А мен айткам, ошондо жазып чыгаргам өткөн жылычы, эки баштуу президент бизге кереги жок депчи. Анан бул киши, кечирип коюңуз, жанагы башкы прокуратуранын алты кине койгондо бешөөнү эле коюп атпайбы. Бирөөнү алып салып. Бирөөнү алып салып. Бул туура эмес деп эсептейм. Себеби Алмазбек Атамбаев кыргыз мамлекетин менчигиндей колдонуп калган. Эмне кааласа, ошону жасайт. 31-августта Роза Отунбаеваны кандай кылды, аял кишини? 9-майда могу эстеликтин жанына барып туруп, кандай гана сөздөр айткан жок же ТЭЦти ачып атканда кандай сөздөр айткан жок. Баарын шубап, сөгүп сагып, жаман сөздөр, уят сөздөрүн айтты. Элчилерди чакырып алып. Элчилерди чакырып алып тарбиялайт, орден медаль берем дейт. Эми кечирип коюңуз, орден медалды жөн эле абийирин кетирбеди. 21 жаштагы баланы заслуженный артисттерден эле берди. Анан өзүнүн Кыргыз Автомашта жана аккумулятор чыгарган балдарына медаль, почетный грамота, ордендерди бербеди. Бир күн тиги майор болбогон кишилерге генералды бербеди, лейтенант болбогон кишилергечи. Бул эмне, злоупотребление эмеспи? Сегизбаев жана ички иштер министри, буларчы, чопурлардын баарын койбоду. Эмне үчүн муну алып салды, мен түшүнүксүз да. Ошо кызык. Бул бир чети деңиз. Экинчиден, мен айткым келет баягы калыстык сөзүмчү. Мисалы, сиздин башыңыздан өттү, Чолпон Жакыпова жана Дина Масловаларды, силерди башкы прокурор тиги аброюна шек келтирип атат деп, президентти сотко берип туруп, миллиондорго жыгып, жаап салды. Сооронбай Жээнбеков аны жасаган жок, акысы бар болчу конституция боюнча, закон боюнча. Башкы прокурор ошо Атамбаевди президенттин аброюна шек келтирип атат. Мен бирөөнө жагалдангым келген жок, бирок мен сизге атуулдук катары айткым келет да. Мына саммит болду Бишкекте. 2 күн калганда Кыргызстандын президентин баштап бүт баарына чогулуп чыкты, жаман уят сөздөрдүн баарын айтты. Мамлекет башчы болгон киши ушуну жасайбы? Бул доо кетирип атпайбы баарыбызга. Эми келген президенттердин дагы пресс службасы бар, алардын ФСБсы бар, служба безопасности бар, алардын баары окуп атат да. Эгоку мунун деңгээли ушундай деп. Анан Сооронбай Жээнбековду мага күлүп караганы менен сен президент кылган тигиң тигинтип атат деп да айтат да. Адамгерчилик кайда? Эгер атуул болсо, мамлекеттин кызыкчылыгын колдосо, ушинтат беле? Жок да. Жай жаманын жакшы, жакшысын чыгарыш керек да. Бирок анын да убагы бар да мына айта турган сөзүнчү. Анан өзү барбайбы: «Эй, Соке, келчи, отур, мындай сеники туура эмес болбу, меники туура эмес болду», — депчи. Эми элди журтту бөлүп, эми менин куралым бар, атышам деген ушу кандай келет буга азыр деген? Эгер ошол жерден бир кан төгүлүп, бирөө жарадар болуп, бирөө өлүп калса, ушул керек болуп атпайбы. Бул өмүр бою баарына каршы чыгып келген киши да, ачыгын айткандачы. Анан жана башкы прокуратураны жанагы Беренени алып салганга мен түшүнбөйм. Камабадыбы? Саясий камак катары баарын камабадыбы злоупотреблениеничи? Эмне үчүн алып салды аны? Наградаларды менчигиндей берди, аброю кетпедиби? Геройлордун баарын берди, тигинин баарын берди, бир күн кол көтөргөндөрдүн баарына геройду берди. А бүгүн барып атпайбы ошолорчу, Атамбаевка барып чай ичип атпайбы ошолорчу. Колдоо көрсөтүп. Колдоо көрсөтүпчү. Ал бир четтеңиз. Экинчиден, эмне үчүн ошолордун баарын, генералдарды берди, кызматтардын баарына койду? Анан эми ошолордун бирөө камакка түшө элек. Кеп камакта эмес да. Мен сизге бир нерсени айткым келет. Атамбаевдин убагында бүт баардык массалык маалымат, 2,5 миллиард карыз болдук. Кеп камакта эмес, муну кустуруш керек да. Атамбаевди биринчи алып келип туруп айтыш керек: «Сен төлөп бер же болбосо камакка түшөсүң». Эмне үчүн Кытайдан алган кредиттин бир тыйыны Кыргызстанга келген жок, ошол жактан жок болуп кетти? Баары эле ТЭЦти айтат. Кечирип коюңуз, датка кемин. 1 километр зым 1 миллион доллар турабы? Жок да. Мен сизге бир нерсени айтып коеюн. Германияда жана автобан куруп атканда 1 километрди 1 миллион еврого курат. Эми ал 3 метр кум суу куят, андан кийин 60 метр бетон, 60 сантиметр бетон тростору менен баягы арматура, анын үстүнө асфальт салат. А биздики кайсы асфальт? Анан ал 100 жыл турат. 100 жыл турат автобан. А биздики, кечирип коюңуз, почти 3 миллиондон 1 километр курбады. Анан сиздин бала бакыраңыз, менин бала бакырам, неберелер төлөйт да. Анан кечирип коюңуз, мен коңшу мамлекеттер менен, мисалы, карыз алып эме кылганга каршымын. Себеби коңшу мамлекеттер менен сый болуш керек. Карап көрсөңүз, Шри Ланканын жети островун Кытай мамлекетинин карызынын эсебинен алып коюшту. Пакистан ядерный мамлекет, карыздын эсебинен берди жерин. Мына коңшу Тажикстандыкы кетти. Кыргызстанды айып коебу? Жок. Мен Кытай мамлекети менен достукка колдойм мунучу, бирок келечегиңди ойлосоң, мамлекетти ойлосоң, ага барбашың керек. А бул жерде эмне, миллиарддарды алды дагы, бир тыйыны Кыргызстанга келген жок, жеп койду да. Эми жебесе да, ошол жактан бир төлөнүп, Кыргызстандын Минфини тиешеси жок болуп калды ошол жанагы 386 миллионго да. Кечиресиз, аны жебесе кайда кетти анда? Жок, эми бир нерсеге төлөдү да, бир бөлүгүн жеди, бир бөлүгүн Ал туура. төлөдү деп коелу. Бирок бул жерде мамлекеттин кызыкчылыгын эстесе, бизде стратегиялык өнөктөш Россия болгондон кийин биринчи ошол жакты караш керек. Коңшу Казакстан менен караш керек. А бул жерде чек араны Назарбаевка кимден гана сөздөр айткан жок, жаап койсо, биздин эл жапа чекпедиби? Башка мамлекет болсо, ошол жерден жапа чегип, жашылча жемиши агып, сүт майы куюлуп атканда, алар Атамбаевди сотко берип же болбосо бир 30-50 машина келип туруп, ак үйдү тегереп кылып койсо, эмне болот эле? Эл жапа чекти да, кечирип коюңуз. Биз президент деген элдики болуш керек, бийлик элге иштеш керек, эл бийлик эмес. А бул жерде тескери болуп калбадыбы? Кумтөр боюнча кандайсыз? Китеп жаздыңыз эле, мына мен да китептин Бул китепте эменин Атамбаевдин кандай эмеси бар ушул боюнча, Кумтөр боюнча? Кумтөр боюнча тескери Атамбаевдин иши бар. Мен Аида Салянова генпрокурор болуп турганда, революциядан кийин 10-жылы, 11-жылы мен Аида Саляновага чалгам, кат да жазгам: «Ай, Кумтөр боюнча мурункуларды шобап атасыңар, Акаев, Атамбаевди, могул жерде материалдар бар, карабайсыңарбы?» — депчи. Төрт тергөөчү келип, 4 күн менден 665 документтин копиясын алган, 665. Мен айттым: «Копиясын алгыла, муну албайсыңар», — деп. Актым бар менде, кол коюп алышкан. Ошол жерде көп иш козгосо болот болчу, ошонун ичинде Атамбаевга. Атамбаев анда премьер министр болчу. Атамбаев Бакиевдин убагында, Данияр Үсөнов 10-жылы тиги эч кандай Жогорку Кеңештен макулдугу, тигунусу жок туруп, 16 330 гектар жерди кол коюп туруп берип салыптыр Кумтөргөчү. Мурдагы жерге кошуп. Кошуп. Кошумча. 10 070 гектарды белинген. Баягы Чыңгышев, тиги ошолордун убагында, Акаевдердин убагында. Апас Жумагулов. Ага, Апас Жумагуловдор. Ошол жерге 16 330 гектар жерди эч кандай тендери жок туруп берип калган. Мен аны 11-12-жылдары доктор жатып, анан билип калдым дагы, анан изилдеп карап көрсөм, өкмөттүн токтому бар экен, распоряжение Данияр Үсөнов. Мен ошонун копиясын тиркеп туруп, Атамбаевка кат жаздым. Атамбаев премьер министр кези: «Урматтуу Алмазбек Шаршенович, могул жерде мыйзам бузулук болуптур, эч кандай тендер болбоптур, тигилер эч кандай акысы жок. Бул жерде мамлекеттин, элдин кызыкчылыгы кетти, кызыл китепке кирген жерлер кетти, кызыл китепке. Анын үстүнө ошо Жети өгүз, Ырдык, тиги Липенко, үч айыл өкмөтүнүн жерлери кетип атат, эменчик жерлери дагычы, бир тыйын төлөбөйт. Эмне үчүн? Упущенный выгода деген бар, жайлоо, жайлоо эмес деген закондор бар, аны төлөш керек болчу». Мен ошону келтирип, законго таянып туруп жаздым Атамбаевкачы. Жооп бербей койду. Анан айлам кетип, 2 айдан кийин главпочтамттан, башкы почтамттан заказной кат менен жибердим уведомление. Жанагы катты. Кайра копиясын жиберип туруп, дагы ошол числосун коюп туруп айттым: «Алмазбек Шаршенович, сиз отмен кылыңыз муну, тигилер төлөшү керек, бул жерди деген конкурс менен, тендер менен өтүш керек», — депчи. Атамбаев жооп бербей койду. Кайта болду да, себеби кызыкчылык бар бияктачы. Мен аны далилдеп бере алам. А мен айлам кетти, анан межрайонный экономический сотко бердим Бишкекке. Карагулова деген судья каратып атат. Кайсы жылы? 12-13-жылдары. Сот уланып атат, себеби өкмөт, Кыргыз алтын, канадалыктар баягы эле илгерки метод менен мага каршы туруп атат. А мен айтат: «Сиз деген акыңыз жок сотко берген», — дейт. Мен айтып атам: «Мен салык төлөгөн кишимин, кыргыз жаранымын, мен жети өгүздүк болом, ошол жерде турат, мамлекетке таандык кен байлык жер, мамлекетке, элге таандык, эмне үчүн бекер берип коесуңар?» — депчи. Анан Карагулова үч жолу карады дагы, анан мени да акысы бар деп чечим чыгарды. А бирок Атамбаевдер жооп бербей койду такырчы. Анан ошол Келди беле сотко? Келбей койду. Эч ким эмес, өкүлү же? Юристтери, өкүлдөрү келди дагы, каршы, кыргыз элине, мамлекетке каршы көрсөтмө берди. Сотто стенограмма бар, менде да документтер бар. Анан ал жерден мен айлам кетип, анан Жогорку Кеңештин депутаттарына кайрылдым, баарын таратып бердим. И Өмүрбек Бабанов премьер министр болуп калды ошол маалдачы. Атамбаев жоопкерчиликтен кетип калды, бирок Атамбаев билген. Ошол жерден ошонун уландысы болуп калды. Анан Өмүрбек Бабановду Жогорку Кеңештен, сессиядан баягы депутаттар мени да чакыртышты. Ошол жерден кысмак алганда, ал токтом менен тигини жокко чыгарды. Баягы берилген гектарларды. Бирок 16 330 гектар жери талкаланды, жолду салды, казды, бузду, табигатты, экологияны бузду, бир тыйын төлөбөй баша беришти. А президент болуп калды Атамбаев. Ошондон бери Кумтөргө бирөө сөз айтканын уктуңузбу? Өткөн парламент, бул парламент, бирөө айтпайт. Себеби кызыктары бар. Мен сизге дароо далил айтып берейин. Бакиевдин убагында Алмазбек Атамбаев премьер министр болгон, эсиңиздеби? Ошол маалда Кумтөр боюнча андан мурун Феликс Кулов түзгөн комиссия бар болчу, мен да мүчө болчумун андачы. Кумтөр боюнча. Кумтөр боюнчачы. Андан кийин эле Атамбаев келди да, тигини жокко чыгарып туруп, өзү комиссия түзүптүр. Анын ичинде Арсланбек Маалиев, Орозбек Дүйшөев жана Жакыпов, кыргыз алтын жетекчиси, бир топтор өзүнүн аппаратынан кошумча. Анан алар бир ай тиги Кыргыз деңизинде санаториясында жатып, жабык эшигинде, анан алып келиптир. А мен Атамбаевка жазып атам: «Ай, Алмаз Шаршенович, мурунда комиссиянын иштегени бар эле, момундай момундай материалдар бар эле, сиз ошону колдонбойсузбу, бул мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн жакшы жагын алып келбейсизби?» — депчи. Атамбаев мага айтып атат: «Рахмат, мен ошол келишимге кол коердо сиздерди да чакырам», — депчи. Анан өкмөттүн жыйналыш залында күтүп отурабыз, бизди чакырды. Атамбаев азыр биздин көзүбүзчө кол коет депчи. Чындыгында жанагы мурункуга караганда бир аз жакшылыктар бар болчу бул келишимдечи. Атамбаев жок, 1,5 саат күтүп отурдук. Анан бир маалда мылжыйып күлүп келди дагы, бир бөтөлкө суусун көтөрүп алыптыр: «Мени отравить эткен, анан мен азыр отравление, анда берчи, мен суусуңдан ичип көрөйүн», — деп тамашалапчы. Анан айтты: «Өзгөчө сени жакшы көрбөйт экен бул канадалыктар, мен тиякта өзүмчө кабинетиме эле кол койдум», — депчи. Силерди чакырып алып. Чакырып алып, ал жерде 15 киши күтүп отурабыз: комиссиянын мүчөлөрү, Жогорку Кеңештен, өкмөттүн эксперттери, юристтер. Күтүп отурсак, өзү кол коюп, мылжыйып чыкты дагы: «Мен кол коюп койдум», — деди. Ошол менен тарадык. Анан 2-3 күндөн кийин Жогорку Кеңешке ратификацияга алып келди. Эл аралык келишимдер боюнча 13-беренин 11-пунктунда жазып турат: тоо кендери, мамлекеттик байлыктар жөнүндө болсо, ратификация болот депчи. Тиги Атамбаев жиберген ратификациясында бир эле келишимди киргизип коюптур, жанагы салык тигилер. Анан мунуку мурдага караганда Акаевдикинен жакшыраак экен деп, анан мен да колдой баштагам. Бирок ошол эле маалда мага информация келди. Башка келишимдер да бар. Башка келишимдер дагы бар экен депчи, Атамбаев кол койгон. Мисалы, жана акциялар боюнчачы. Акция кыргыз мамлекетинде 15,65% эле калып калган Акаевдин убагындачы. 33төн, 67тен ылдыйлатып, ылдыйлатып отурупчу, сатып ийишкен Танаев, Санаевдер. Анан биз ошону көбөйтөлүк деп күрөшүп атсак, Атамбаев деген эмне кылат? Тиги келишим түзүп коюптур. Мисалы, Центерра Камекага акция чыгарат экен, 10 миллион акция, а Камека бекер Кыргызстанга 10 миллион акция берет экен. Кечирип коюңуз, мындай үч бурч болуп атат. Анда Камекага эмес, эмне үчүн тиги Центерра сразу эле Кыргызстанга чыгарып туруп бекер бербейт? Ишенесизби? Анда ал акция, биринчиден, акциянын массасы көбөйүп атат, Кыргызстандын долясы азаят, 33. Баасы төмөндөйт. Төмөндөйт. Бул бир деңиз. Экинчиден, Кыргызстанга анда Центерра түз эле акцияны жасап туруп бербейби Кыргызстангачы? Эмне үчүн Камекага берет? А Камекага береби, ким кабыл алат? Бул жөнүндө келишимде жок болчу, просто чыгарат деп турат. Демек, 10 миллион акция кимдин чөнтөгүнө түшөт деген чоң мандем бар. Эмне үчүн башкы прокуратура бүгүн ошону казган жок? Кумтөр боюнча алтынчы беренени Атамбаевка тагыш керек. 10 миллион акцияны химия болуп аткан бул жердечи. Эмне үчүн Камека кайсы Атамбаевдин көзү үчүн береке бекер береби? Эмне үчүн бекер берет? А эмне үчүн Центерра Камекага 10 миллион акция чыгарып берет андачы? Бул жерде афера болгон, чоң афера болгон. Татаал бир схема го. Татаал схема болгон. 10 миллион акцияны Камекага бербейт болчу и барбайт болчу алчу. Бул жерде Атамбаев жана тегерегиндегилердин чөнтөгүнө барат болчу деген менде шек. Шек бар. А себеби далил болуп атпайбы. Эмне үчүн андай келишим түздү анда премьер министр? Бул бир четтеңиз. Экинчиден, эмне үчүн Атамбаев бүт баарын шыбайт мурункуларды, өзү бир Кумтөр боюнча бир маселе көтөрүп, бир оңдоп койгон жок? Кумтөрдүн залалы азыр Ала Букада да, Чаткалда, Талды Булак, тиги Алайда, Нарында, Көлдө, жердин баарында скандал болуп атпайбы. Эмне үчүн ошо оңдоп койгон жок Атамбаевчи? Кечирип коюңуз, баары макул, өткөндөрдүн баары жаман экен. Эмне үчүн Атамбаев бир жакшылык кылып койгон жок? Шоопуру лицензияларын Зилятдин экөө сатпадыбы? Болгонунчу сатпадыбы? Өмүр бою түрмөгө камалгандарды чыгарып туруп, телохранитель кылып албадыбы? Эмне үчүн жердин байлыгын Атамбаев шоопур аркылуу сатышы керек? Элге таандык деп конституцияда жазылып турат. Анан бул жерде башкы прокуратура менен Жогорку Кеңеш жанагы алтынчы беренени алып салганга мен каршымын. Бул жердечи, Кумтөр боюнча Атамбаевге өзүнчө иш козгошу керек. Жетинчи кылып. Жетинчи кылып. А дагы андан да көп болушу мүмкүн. Эми ал шоопур шупурлардын баарына генерал берип, орден берип атса, Манас орденин кимге гана таккан жок. А дагы жана аккумулятор чыгарган балдарына да такты. Манас эмес эми, берки медаль. Даңк медалы, почетный. Эми жанагы ошолор бир 200дөй кишини чакырып алып туруп, орден берем деп келет да, Назарбаевди шыбайт, Каримовду шыбайт, Туркияны шыбайт, Россияны шыбайт эми. Бизде убакыт аз калыптыр, бир 3-4 мүнөт. Кандай жыйынтык чыгарсак болот анда эми? Бул балким жанагы беш күнөө толук эмес, бул баягы башталышы мүмкүн, дагы коюлат эмелер. Кандай болуп өнүгөт мындан ары? Биринчиден, коюлушу керек. Экинчиден, түрмөдөн ушу саясий куугунтук менен камалып чыккандары да бар, эмгиче чейин отургандары бар. Текебаев баш болуп, Жусуп Иманалиев тигулар. Мен сизге бир тарыхты айтып коюшум керек. Атамбаев премьер министр болуп турганда, ошол жерден биз Жогорку Кеңеште депутат болчубуз, 75 депутат. Ошол маалда бул мен дагы бир беренени Атамбаевка таккым келет. Север Электрону менчиктештиргенге бизге закон алып келген Атамбаев премьер министр. Парламентке. Ооба. Биз 75 депутат өткөрбөй койгонбуз аны. Эмне үчүн сен Север Электрону менчиктештирген атасың деп, кандай ушул зарылчылык бар депчи. Эмне үчүн Баткен, Нарын же Көлдүкүн, именно Север Электрону алып келесиң, эмне бул жерде кызыкчылык бар депчи, өткөрбөй койгонбуз. Ошондо, мисалы, Жусуп Иманалиев деген депутат бар эле, ошол киши айтты, азыр камакта отурат: «Эми, Алмазбек Шаршенович, сиз 5 тыйын төлөбөй заводду алып байыдыңыз эле, эми ушул Север Электрону жөнүнө койбойсузбу?» — деди да. Ошон үчүн муну кектеп туруп, жалган эме менен 12 жылга соттотуп салган, амнистияга да киргизбей, азыр эмгичтен түрмөдө отурат. Эмне үчүн бул Север Электрону алып келген ушу менчиктештиргенге? Кечиресиз, дагы коррупция деп атат. Баласы светти 34 тыйындан алып туруп, 70 тыйындан сатып атпайбы эмгиче чейинчи. Жанагы компаниясы. Баласынын ишканасычы. Ал деген жеке ишке жарандарга, а коммерческий структура, башка ишканаларга канчадан сатып атат? 1,5 сомдон. Кимдин чөнтөгүнө кетип атат бул? Эмне үчүн биз Атамбаевдин үй бүлөсүн багышыбыз керек? Ну, дагы сунуш кылып, балким, жазыш керек: муну кошкула, тигини кошкула. Жазыш керек. Анан бирок документтерди чогултуп менин айтыш керек. Сунушум, муну өтө шашылыш эме кылбай, баягы күнү чампалап туруп, депутатский комиссия 2 күндө жыйынтык чыгарбайчы, момундай мыйзам бузууларын такташ керек. Бул бирдеңиз. Экинчиден, президент араларында жазылбаган закон да бар. Мисалы, мурунку эки президент эки жака алып кетти деп, ар биринин башына түшүшү мүмкүн. Ошон үчүн башка коңшу мамлекеттердин же КМШнын же ШОСтун бир жетекчилери Сооронбай Жээнбековго да чалышы мүмкүн: «Жөн койчу, килжирип жүрөсүң», — депчи. Ошол менен токтоп калышы мүмкүн же азыр тормоз ошол менен токтоду да. Бирок тарых үчүн, ошо КМШ мамлекеттерине да үлгү болуш үчүн, эч ким, эч кандай мамлекет элге зыян келтирбеш үчүн жоопко тартып коюш керек, жеп кеткендерин кустуруш керек. Эмне үчүн мурунку качып кеткен, жеп кеткендердин издеген эч ким жок? Азыр Атамбаев деле айтып атабыз, Балкибеков кайда, Курманалиев кайда жана башкалар кайда, миллиондорду жеп кеткендерчи? Издеген эч ким жок. Бизде Интерпол деген бар, Кыргызстан мамлекет, ошо кыргыз мамлекети ошолордун мүчөсү. Эмне үчүн Хаменюкту Болгариядан камаганда биздин башкы прокуратура материал, документин бербей койду, аны чыгарып жиберишти? Бул жерде кызыкчылык бар деп мен эсептейм. Көп акча бар жерде кан бар и кызыкчылык бар, а мамлекеттин кызыкчылыгы баарыбыздан жогору болуш керек. Убактыбыз бүтүптүр. Рахмат келип ушунун баарын айтып бергениңиз үчүн. Балким, даярдап, чын эле кагаздарды бериш керек, мына бул факт боюнча, тиги факт боюнча деп. Мен материалдар менен бөлүшкөнгө даярмын чындык үчүн. Рахмат сизге маек куруп бергениңиз үчүн. Бизде конокто Кубанычбек Исабеков болду, мурдагы депутат, вице спикер. Келип бергениңиз үчүн рахмат. Саламатта калыңыздар.